кыргыз-тажик элдердин ортосунда достук. Серепчи Базарбай Масаитовдун пикиринде бүгүнкү кыргыз-тажик жолугушуусунан эки тарапка бирдей пайда келтирүүчү чечим кабыл алынуусу зарыл. Ал үчүн чек ара сызыгын аныктап тактоо үчүн түзүлгөн топ жеринде эки элдин жайгашуусуна жараша иш жүргүзүүсү керек. Азыркы күндө Кыргызстан менен Тажикстан ушундай пикирге келиш керек. Бүгүнкү күндө акыркы убактарда ушу картадан көбүрөөк чырлар чыгып атат. Бул жер силердики, бул жер биздики деген. Ошондуктан мен айтып кетет элем, бул жерде бүгүнкү күндө Кыргызстан менен Тажикстан буга чейин мисалы айыл чарбасы кантип жайгаланышкан болсо, ошонун негизинде ушу чечим кылыш керек. Чек ара сызыгы канчалык эрте аныкталып такталса, чек арачылардын кызматы жеңилдейт. Ар дайым жайыт, суга суу жана турмуш тиричиликтин айынан келип чыккан келишпестиктер жоюлат. Бул мамлекеттик чек арасы делимитация, демаркация болуп бүткөндөн кийин достук чек арасы болуп калат. Биз тарапка дагы, тажик тарапка дагы чек арачыларына чек араны кайтаруу оңойлуктар пайда болот. Чек ара сызыгы аныкталганга чейин кошуна өлкөлөр менен чек араны тынчтыкта кайтаруу боюнча иш пландар түзүлгөн. Учурда Баткен облусунун Тажикстан жана Өзбекстан менен чектеш аймактарында абал туруктуу. Өзбекстандын, Тажикстандын чек арачылары менен биргеликте чек араны кантип кайтарсак болот, кандай кайтарсак жеңилдиктер болот. Ушунун негизинде өзүбүздүн мерчемдер, пландарыбыз бар. Баткен эли жана Кыргызстан эли эч кандай коопсузданбай жашаса болот. Эмнеге дегенде биздин Кыргыз Республикасы мамлекеттик чек ара кызматы өзүнө коюлган тапшырмалары туура жана так аткарат. Баткен облусту кошуна Тажикстан менен 658 чакырым аралыкта чектешет. Анын тоолуу аймактары такталып жазылган. Ал эми эки өлкө чектешкен аймактардагы айылдар арасында чек ара сызыгын аныктоо бүтө элек. Медер Ниязалиев, Рысбек Мазайыт уулу, Коомдук 1 канал, Баткен облусу.